Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Манас району, Семетей айылынын тургундары. Туугандар, мына буюрса, бизге оптом баадагы ундар келиптир. Ассалому алейкум, аке, кандайсыз? Сиз алып келип атасызбы, Тилек аке? Буну балдар алып келген. Анан бул жакшы ун экен, биз жаап атабыз тандырга. Каяктан келди бул ун? Бул эмнеден келди? Актюбинскийден. Казахстанский, э? Казакстандан келди да. Бунун аты эмне деген ундар? Рамазан деген ун. Мына этикеткасы. Бул жана байытылган ундардан да. Болгону сыртында кагаз жок, ошого элдер тааныбай атат да. Негизи магазиндерде сатылып атабы же өзүңүз эле алып келесизби? Жок, ошо балдар алып келип берген бизгечи. Ошо менен муну эми эл тааныбай атат да бул ундучу. Это байытылган ун бул. Биринчи сорттогу да, э? Биринчи сорт, биз нан жаап атабыз тандырга. Ушул ун менен нан жаап атасыз? Ушул ун менен. Анан алып кеткендер дагы духовкага жаап атат, жанагындай үйгө камыр кылып деле жакшы болуп атат. Болгондо муну эл тааныбай атат да, ошого кичине билбей атат. Канча бар азыркы учурда? Азыр бул жерде 40 тонна бар. 40, общий бир 60 тоннадай бар да. Үйдө дагы бар, э? 60 тоннадай бар. Анан ошо алып кетсеңиздер болот келип. Мына Келечектин алды. Көрсөтүп койсоң, түкө. Бул центрдагы биздин Келечек дүкөнүн билебиз. Бул жакта жанындагы аптека. Бул жактарда да ашканалар бар. Ушул мына келе бул жакта, туугандар. Келечек дүкөнүнүн эле жанында ошо контейнерде сатылып атат. Анан акебиз нан жабат негизи. Ошону да көрсөтүп коелук, билбегендер бар. Көрүп коелу. Ошол жүрүңүздөр. Азыр Тилек акенин үйүнө келдик. Бул Керим аке көчөсү, Семетейдеги. Ушундай нандарды жабат. Ушу тандырга жаап атабыз азыр мынакей. Өзүн элечи. Сонун чыгып атат, э, буюрса. Жакшы чыгып атат нандар. Эмне, камырга Кулчатай кандай дейт? Жакшы дейт ошо, алгандар дагы айтып атат. Эми нан чыккандан кийин камырга жакшы эле болот да. Ооба да. Ошо эч коркпой эле алсаңыздар болот. Эгер көбүрөөк ала турган болсоңуздар, ушу жеткирип бергенди дагы ойлонуштуруп жеткизип беребиз. Доставкасын, э? Ошо башында 1900дөн сатышкан, эми азыр ушу 1650дөн бир кап болсо деле. Келиңиздер, жакшы нандар чыгып атат. Болду, экрандын номерге байланышып, ушу оптом алам десеңиздер, жакшы экен анда. Магазиндерге алып барып сата берсеңиздер болот экен. Нан жапканга да жакшы экен да, нанга да буюрса. Жакшы, нан жакшы чыгып атат. Анда ишиңизге ийгилик буюрса. Жакшы. Кокус элин да ошо талап кылса, алып келе бересиз да. Алып келе беребиз, ооба. Ушу болсо. Балдар ташып атат, алып келип берет. Баасы да жакшы экен, э? Башы жакшы, азыр андай баа жок. 1650дөн ун жок азырчы. Кыргызстан уну деле, башка ун деле. Болгондо бул сыртынан тааныбай атат да, сыртында эч кандай сүрөтү жок да. Ошодон элдер. Эми буюрса, келиңиздер.